Бул биздин эң биринчи чыгарылышыбыз эркин ойчул деп аталат. Сөз эркиндиги бизде бул абадай эле нерсени биз кандай дем алгандай эле. Кандай дарыгер өзүмө келип турган жанагы ооруп калган кишини айтпа мага дейт. Кашкайып көрүнүп турган чындыкты, ай бул мына чындык мына буякта турат десең көргүлөрү келбейт да. Мамлекет бул биздин кызматкерлер. Биз айтканга укуктуубуз, зарыл керек болсо милдеттүү. Сөз эркиндиги бизде иш жүзүнө жакшы ашырылат деп ишенет экен да. Эң чоң ошол биздин коргоочуларыбыз бул эл да. Адамдар өзүнүн пикир оюн билдирип алат, бул биздин артыкчылыгыбыз. Бишкектин өзүндө эле 501 митинг өтүптүр. Кыргызстан чындыгында башка кээ бир кошуна өлкөлөргө караганда сөз эркиндиги өз бийигирээк турат. Дагы деле ушунчалык кысымга алынып атса деле. Саламатсыздарбы? Бүгүн биздин мындай импровизациялуу студиябызга кош келдиңер. Бул биздин эң биринчи чыгарылышыбыз эркин ойчул деп аталат. Биз ушул берүүнү мындан ары такай чыгарып турганга мындай аракеттенебиз. Бул берүүдө эркин ойчул берүүсүндө биз ушул деги эле ошо Кыргызстандын жараны болуу, мамлекетте жашоо, жалпысынан эле ушул бизди күндө ойлонуп турган ар кандай көйгөйлөрдү, суроолорду ушундай эркин форматта талкуулап турабыз. Жана ошо эң биринчи берүүбүзгө мына биздин конокторубуз баштан башта жарандык кыймылынын негиздөөчүсү, лидери Улан Үсейин жана блогер, телеалып баруучу Назира Айтбекова жана саясаттануучу Сорос фондунун программалык директору Эмиль Жураевди чакырдык жана мен модератор катары мен Алия Суранова. Анан бүгүн эң биринчи эле берүүбүздү биз ушул кыргыздардын биздин ушул аябай сыймыктанган, биздин ушуна жетишкендигибиз деп абдан бир дайым мактанып, ушул абдан кандай десем, жыргап колдонуп келген бир сөз эркиндиги деген темадан баштайлы дедик. Бүгүн жалпысынан сөз эркиндиги деген эмне, анын чеги кайда, чеги барбы, анан биз өзүбүздүн сөз эркиндигибиз бар эле деп каяка чейин барсак болот, кайсы жактан токтоп калышыбыз керек же токтобошубуз керекпи, бийликти сындасак болобу, коомдук адамдарга, баягы Назирага окшогон айымдарга сөз эркиндиги кандай пайдасын алып келип жатат же балким кандайдыр бир зыяндуу жерлери бар, ошолорду талкууга алабыз. Эң биринчи анда ушу баарыңарга тең эле бир суроону узатайын. Сөз эркиндиги дегенден эң жалпыдан баштайлы. Сөз эркиндиги деген сөздү биз кандай түшүнөбүз? Анан азыр сиздер баамдап тургандай биздин коомдо, биздин кыргызстандык жарандар сөз эркиндиги деген ушундай түшүнүккө кандай көз карашта, кандай түшүнүшөт? Эмиль агай, сиз баштайсызбы? Мен сөз эркиндиги дегенде эркиндиктин маңызы, эркиндиктин мааниси ошо сөз эркиндигинде демекмин. Анткени адам баласы, адамдын коому ошо тил менен, сөз менен куралат. Кыргызстанда жалпы эле кандай гана өлкө болбосун, коом болбосун, бул өнүгүүнүн, жакшы жашоонун бир керек болгон шарты демекмин. Сөзсүз өзгөчө Кыргызстан сыяктуу өлкөлөр үчүн бул мунсуз өнүгүүбүз, жакшы жашоого жетишүүбүз дээрлик мүмкүн эмес демек. Демек бул ойдун эркиндигинен аны дагы ачыктайтырбыз сүйлөшкөндө. Назира? Сөз эркиндиги, мисалы үчүн эл аралык караганда жана журналисттер чогулуп калганда Түрк дүйнөсүнүн журналисттер союзунун мүчөсү да болуп калдым Кыргызстандан. Анан баардык түрк дүйнөсү чогулганда эң эле мындай байрак кылып сыймыктана турчу нерсе бизде сөз эркиндиги бар дейт элем да. Аябай. Анткени башка өлкөлөргө салыштырмалуу чынында эле бар ал нерсе. Азыркы тапта эле кысым жасалып мындай сөз эркиндигин ооздуктаганга абдан аракет кылып атат. Бир аз эле эркин сүйлөй турган болсоң, төшөгүңө чейин кирип кетип атышат. Бул абдан өкүнүчтүү нерсе. Ошонсе дагы коркпой, бардык нерсеге тике карап, өзүнүн жан дүйнөсүндөгү жаңырыктарды жаңыртып, же болбосо коомдун көйгөйүн сыртка чыгарганга биз болушунча аракет кылып атабыз. Эми сөз баягы жаратыңды айта албасаң, кайсы жериң ооруп атканын айта албасаң, анда сөз эркиндигинин не кажети бар дейм да. Абдан терең болуп кетти бул жагы. Сен Мен эки жак айтканга тең эле кошулам. Анан бул жерде жанагындай да сөз эркиндиги бизде бул абадай эле
нерсени биз кандай дем алгандай эле Кыргызстанда бирден бир кармап турган, биздин ошол мамлекеттүүлүк болуп турганыбызга, ошол кайсы бир деңгээлде кайсы бир иштер ишке ашып атканына бул ошол сөз эркиндигинин эле таасири болуп атат да. Анткени ошо биз айта алабыз, айтып чыгабыз, керек болсо бул жөн эле мындай блогерлер эмес, журналисттер эмес, карапайым адам да өзүнүн телефонуна тартып WhatsAppка жөнөткөн да бул сөз эркиндиги да. Азыр Назира да айта кетпедиби, акыркы убакта биз ошо сөз эркиндигине кандайдыр бир кооптуу чөйрө жаралып жаткансып сезилип атат депчи. Баягы бир нерсени айтып чыксаң же бирөөнү сындап чыксаң, адамдын жеке жашоосуна чейин кирип кетип, анан ошону жарыялап, башка жагынан алышат депчи. Ошону улай бизде мисалы азыр эң биринчи эле суроо менде мындай келет да, ушунун артынан бийликти сынга алуу. Бул да сөз эркиндиги да, туурабы? Бизде ошо бийликте иштеп жаткан адамдардын иш аракеттерин, кабыл алып жаткан мыйзамдарын, жарандарга болгон мамилесин, жалпы эле алардын жүрүм туруму деле, сүйлөгөн сөздөрү, керек болсо кийген кийимине чейин биз сынга алып, жакында мисалы ажообуз мынча 1000 евролук үстүнө бир кийим кийип чыгыптыр депчи мисалы. Ошого мындай да пикир келет да. Эмнеге эле кечкери бийликти сындай бересиңер, башка кыларга ишиңер жокпу? Силер ошентип сындаган сайын кайралардын ишин артка тартып атасыңар. Жөн эле койгула, тийишпегиле, алар иштесин дейт да. Сөз эркиндиги дегенди таптакыр эле силер аша чыгып кетип, мындай жаман жактан колдонуп атасыңар дейт да. Буга ошондой көз карашыңар кандай? Биз бийликти сындаган сайын аларды артка тартып атабызбы деп өзүм ишенбейчи. Назиранын айткан жанагы мисалына кайрылмакмын да, жана сөз бар эмеспи, ооруну бекитсең өлүм ашкерек кылат дегендей. Анан ошону улай кетип атам да, азыр оюма келип. Ооруганда докторго барат эмеспизби, дарыгерге. Кандай дарыгер өзүнө келип турган жанагы ооруп калган кишини айтпа мага дейт. Ооруганыңды айтпа дейт. Же бир операция кылып атканда бул жериң ооруп атабы, тияң ооруп атабы деп айтпа, оозуңду жаап тур деп кандай дарыгер айтат? Же дарылап бүткөндөн кийин дагы эле ооруп атам деп айтпа деп ким айтат? Менимче өтө начар дарыгер айтат. Жакшы дарыгер тескерисинче айт, баарысын мага айт дейт. Ошол сыяктуу жакшы жетекчи менимче баарысын ооруганыңды ачык айт деш керек да. Анткени жетекчи үчүн сын пикир, доомат, нааразылык же жөн эле кандай гана болбосун, бийликке карата болбосо деле жашоосундагы кыйынчылыкта жүрүндө эл эркин айта албаса, жакшы жетекчи жакшы өнүктүрүүнү камсыздай албайт. Өнүктүрөм деген киши, жакшы жашоо камсыздайм деген киши коомго ал толук бойдон ошол эркиндик бериш керек. Тескерисинче сураш керек. Эмне кемчиликтер кетип атат? Эмнени оңдошубуз керек деп сураш керек. Менимче анан жана кийимин дейбиз, эми ар кандай элдин арасында ар кандай сөздөр айтылат. Бул 6 миллион элдин оозунда элек жок дегендей. Эми ар ким ар кандай формада айтат. Кээ бирлер тийишип айтат, кээ бирлер юмор аралаштырып айтат, кээ бирлер чымчып айтат. Анын баарысын бир каналга салып, бир тилде, бир формада сүйлөгүлө деген бул менимче адамды, коомду түшүнбөгөндүк. Коом деген ар кандай сүйлөйт, анын баарысына биз кулак туруп укканга даяр болушубуз керек. Назира, мисалы сен деле Инстаграмда, блогуңда, Фейсбукта дагы постторуңда көп нерсени сындап айтасың, ошо биздин коомдо болуп жаткан көрүнүштөрдү, сен аябай кеткен, ойлондурган нерселердичи. Ошондо да сага келеби ошондой сын пикир? Эмне эле сындай бересиң кечке? Албетте келбей койбойт да. Келет өзгөчө бийликтин башындагы адамдарды сындаганда айтпекке сен артистсиң да, артисттигиңди кылбайсыңбы? Саясатка эмне бар? Унчукпай эле койбойсуң, иштеп ачпайбы дей беришет. Бизде көбүнчө артисттер ошондой принцип менен жашашат да. Анткени биздин элчи мындай чындыкты көргүсү келбей эле көзүн минтип жаап эле кулагын минте беришет да. Анан мындай элестетүүсүндө анан укмуш фантазияларды ойлоп бир башкача дүйнөдө жашап алышат да. Биздин ажообуз укмуш момунтуп атат дей берет да. Же балким ошол көйгөйдүн ар жагынан түшүнбөй атканыбы, же деңгээлдин жетпей атканыбы деп ойлойсуң да. Анткени мында кашкайып көрүнүп турган чындыкты, ай бул мына чындык мына буякта турат десең көргүлөрү келбейт да. Сен менен кызыл чеке урушуп, сени эл душманы кылып. Эгерде мындай адам бышып жетилбеген, жан дүйнөсүндө комплекстер абдан көп
адам бийликке барып кала турган болсо, ал нерсе тим эле безге сайгандай эле безилдеткен дагы кыйкырып өкүрүп баштап анан ар бирибизге артынан аңдыгыла деген неме келет экен. Ошол эле учурда бийликтин сындаганын артынан аңдуу жүрдү. Башында ишенген эмес. Абайча мен артистим деп. Жөн эле мен форматтарым окшойт деп элечи. Артистин жөн эле мен артистин не кылмай эле депчи. Эми албетте камап сала турган жагдай жөн жок. Анте турган болсо бардык биздин укугубуз бузулмак, сөз эркиндиги бузулмак дегенде, ошон үчүн алар башка тараптан киргенге аракет кылышты. Сулуу жигиттер телефон чалып, таанышып албайлы ужинге деп анан аябай төшөгүбүздү тарткысы келди. Азыр деле ошону интернетке жайылтса, анан атай компромат баягы анан тилим кесилет деп ойлоду окшойт. Ошол эле заматта ата-энем аркылуу да киргенге аракет кылды. Экөөтөн 35 жылдан мугалимдер, анан жана сыйлыкка документтери кеткенде Назира Айтбекова ата-энеси экен деп документтерин кабыл албай койду. Анан телефон чалып атама да апама да бирдей кызыңды тыйып жүр деген нерсе болду. Улан биз ошол бийликти сындоо жөнүндө айтып келатабыз. Ошол сөз эркиндиги бийликти сындаганда кандай сөздөр менен биз айтып сындасак болот же болбойт деген бир эреже барбы? Сөз эркиндигинин дагы чеги болот да, жоопкерчиликти да билиш керек деп айтышат да. Мисалы, бийликтегилердин эң биринчи аргументи айтышат. Сөз эркиндиги укугун жакшылап колдонгонду билесиңер дагы, милдеттиңерди билбейсиңер деген мындай бир нааразылыкты билдиришет да. Бул жерде биринчиден биз эмени карашыбыз керек да. Бул бийлик болобу, башка бийлик болобу, сен бийликке баратасыңбы, бул мамлекетке кызматка урноштуңбу же президент болосуңбу, депутат болосуңбу, өкмөт болосуңбу, сен ошол публичный личность болгонго макулдугун берип атасың да. Жапыр бир мамлекеттик ишке келип атканда сен анткени ал нерсеге даяр болуп ошого баратасың да. Көбүнчө эми бар баягы аткаруучу бийлик бар, баягы аткаруучулар бар, анан ошол убакта саясий өзүнчө личностьтер бар. Бул саясатчы, бул депутаттар, бул саясий адам, ошол эле министр өзү бул саясий адам, ошол президент бул саясий адам, а калган башкалар болсо бул аткаруучулар да. Алар болсо саясий адам катары эсептелмейт да. Саясий адам эмес, мындай должность, кызмат катары эсептелмейт. Анан сен саясий кызматка баратасыңбы, демек сен ошол элдин пикирине, сынына, сөгүшүнө чыдайм деп макулдугун берип атасың да. Сен депутат болом дедиңби, демек сен ар кандай сөгүү, сага, уруша чыдаш керек, анткени сен ошол нерсени кабыл алып атасың. Бул биринчи нерсе. Экинчи нерсе, биз жалпылык түшүнүшүбүз керек, мамлекет бул биздин кызматкерлер. Бул биздин кызматкер жумушка алгандай эле, мисалы жөнөкөй строительди алабызбы, же нянканы алабызбы, же болбосо башка да айдоочуну алабызбы, ошол сыяктуу эле ал туура эмес кылып атса, биз айтканга укуктуубуз, даже керек болсо милдеттүүбүз, анткени ал айдоочу мисалы анын жаман айдап атса, эртең биздин жашообуз ошого көз каранды. Ошол сыяктуу бул бийлик, бул биздин мамлекеттеги кызматкерлер, бул биздин айдоочубуз сыяктуу эле кызматкерибиз. Аларга биз сөзсүз түрдө оңдоп айтышыбыз керек. Бирок ошол жерде ар кандай деңгээлдеги адамдар бар. Ар бирөөнүн ошо 6,5 миллион адам болдук, эми ошол адамдардын ар бирөөнүн деңгээли, анын ар кандай риторикасы бар. Кээ бирөө сөгүп жеткизет, кээ бирөө мыйзам тилинде айтып жеткизет, кээ бирөө болсо такыр эле урушат ар кандай да. Бирок ошол убакытта жана чеги барбы дегенде, бул жерде мыйзамда көрсөтүлгөн адамдын жекелигине өтүп баягы залал келтирбеш керек да, баягы жеке жашоосуна да. Же болбосо анын жекелигине дегенде, жекелиги дегенде кандай? Анын үй бүлөсүнө кийлигишүү, ошол анын болсо жеке баягы ишин, кызматы жөнүндө сүйлөп, бизде тилекке каршы ошол нерсе өнөкөт болуп кетти, баягы анын көзүнө, оозуна, аялына, баласына, башка нерсеге чейин кирип кетебиз, баягы жаман жактарын айтып. Бирок тилекке каршы бул деги эле бул мыйзамга же болбосо башка нерсеге чейин бул моралдык нерсе да, бул маданиятка жатат. Биз маданияттуу элбиз, биз ыймандуу элбиз, биз деген улуу элбиз деп айтабыз, бирок тилекке каршы биздин оозубуздан агыт кирип карыйт чыгып атат да. Анан ал нерсе баягы сүйлөнүп аткан убакытта бирөөнүн жеке жашоосуна мындай шек келтирбеш керек, жекелигине. Бирок ошондой эле убакытта сотко бериш керекпи дегенде, эми саясий сен личность болуп келгенден кийин сен жарандарды мындайча айтканда сотко берүү бул абдан туура эмес нерсе келет да. Анткени сен жарандардын мындайча айтканда теңелип алар менен соттошсоң, значит сен барбай коюшуң керек да ал жакачы. Жана башка эгер бирок саясий личностьтер, мисалы депутатка туура эмес сөз айтып соттошсо, бул экөө тең публичный личность деп коет да. Публика адамдар бири менен соттошсо, бул нормалдуу көрүнүш. Бирок жарандар бул публичный личность эмес да. Бул жөнүндө жаран, ал айтканга укугу бар, айта алат жана айтыш керек. Бул нормалдуу нерсе.
анткени жарандардын милдеттери бул ошол бийликке талап коюш керек, көзөмөл кылыш керек. Ушул убакытта айтып аткан убакытта негизи эле ошол бул жана айтып аткан нерсе мындай сөгүү биз сындаш керек дегенде сиздин оюңуздан түшүнүп атам, бул сөгүш, сагыш, коркутуу болуп атпайбы? Эми бул ар кандай жарандар бар. Демек биз ошо менен элбиз. Анан эл баары бир бул улуу нерсе, анан элдин арасында аксак болот, ар кандай болот, анан ага биз чыдашыбыз керек. Ошол акыркы жылдары ушул соц тармактар мындай жайылып, ар бир адамдын колунда мына смартфон бар, төртөөбүздөн кармап атабыз. Ошондой демекчи, азыр сөз эркиндиги деген сөзгө жалпысынан баягы көптөгөн жана троллдор, фейктер пайда болду, анан биздин парламенттагы жана мыйзамды кабыл алып фейктер жөнүндө да ошондо мисалы алар айтып атат да, биз ошол силерди эле коргогубуз келип жатат, сөз эркиндигин колдоно албай, жоопкерчилигин сезе албай аша чаап кеткен адамдар ошондой фейк аккаунттарды ачып алып, ар кимдерди ушинтип каралап, жамандап, кандайдыр бир мен сени мынтип кетем, тигинтип кетем деп коркутууларды эметкенден биз силерди коргогубуз келип атат депчи. Ошол жагын алып көрсөк, мисалы Назира сага да биринчи суроо. Сен мисалы көп эле биринчи суроо деп айтып берем, бешинчи суроо болуп кетти. Мисалы сенин жазгандарыңа өткөндө дагы мисалы дин жөнүндө да пикириңди билдирдиң, ал деле сенин сөз эркиндигине болгон укугуң, мисалы сенин оюң бар ушундай. Анан көптөгөн коркутуулар келет, баягы директке. Коркутуулар, өлтүрүп кетем, зордуктоо боюнча, ушундай көптөгөн коркутуулар келет. Анан алардан кантип коргоносуң? Алар мисалы ошол сөз эркиндигиби? Алар ошол сөз эркиндигин колдонуп атышат да, мисалы адамдар. Же алар аша чаап кетип атат, ошол жагы, же бул мыйзамсыз нерсеби? Ошол жагынан мындай кандайдыр бир билимиң барбы? Изилдеп көрдүң беле? Кайсы жакка чейин сага мисалы катталуучуларың сын пикирин жазып, мисалы ай болбойт андай, ай кыз деп айтса болот. Кайсы сөздөн кайсы чектен ашып кеткенде бул мыйзамга жатпаган нерсе болуп калат. Эми конструктивдүү деле сын болот да, жакшы сындар болот. Ошол сындарды угам, кадимкидей жакшы айттыңыз, ушул нерсени мен бир ойлонуп көрөйүнчү деген учурум болот. Чын эле мен ошондой кемчилигим бар, кээ бир жерде ушинтип ашып чаап кетем, эмдигиде ооздуктаганга аракет кылам деген учурум болот. Анан баягы баары бир элдин ою менен эсептешип атып, өзүңдү тарбиялайсың, мынтесиң, тигинтесиң. Анан бирок өтө аша чаап кеткен жерлери, мисалы үчүн өзүңдүн оюңду, пикириңди айтып атсаң, баягы мен сени мээңди чачырата атып кетем деген учурлар болот, балам менен коркуткан учурлар болот, анан сени ушундай топ эркектерге салып бериш керек деген учурлар болот, анан белден ылдый жана андай сөгүнгөн сөздөр болот, энеңди баланча түкүнчө дегендер. Ошон үчүн мындай учурларда чынында эле баягы кандай абалда болоруңду да билбейсиң. Башында кантип коргонорун билчү эмесмин. Бир учур болгон, ушундай коркутуулардын баарын жыйып туруп, милиция кызматкерлерин өтүп көрүп берген учур болгон. Ушуларды бир көзөмөлдөп коюңуздар. Эртең мен башыма бир иш түшсө, мен эле аңдып жүрө бербейм мындай деген учурлар болгон, бирок тилекке каршы мамлекет тарабынан эч кандай иш дагы каралган эмес, эчтеке болгон эмес, берилген бойдон берилген калган, көмүлүп калган. Бир учурлар болгон, машинемдин баягы немелерин жырып кеткен учурлар болгон, айнегин талкалап кеткен учурлар болгон. Андай учурда дагы арыз жазылган, бирок тилекке каршы эчтеке болгон эмес. Ошон үчүн баягы адамдар, биз журналисттер, блогерлер, биз өзүбүздү кантип коргоп атабыз азыркы тапта? Биз бири-бирибизге таянып, сүйөнүп эле коргоп атабыз. Анткени баягы эң чоң ошол биздин коргой турчу коргоочуларыбыз бул эл да. Анан ачык эле аккаунту менен баардыгын сыртка чыгарып, мына момундай кишиден ушундай кат келип атат деп ортого салып атып, анан ошентип өзүмдү эле коргоп атам да. Кыргызстанда салыштырмалуу сөзсүз түрдө бизде көбүрөөк сөз эркиндигибиз бар. Деңгээл, сөз эркиндигибиздин деңгээли жогорураак, бирок бийлик тарабынан эле эмес, эл арасында деле жанагы жана сиз мисал келтиргендей эми жөн эле койбойсуңбу, бийликти силе сындай бересиңби деп сөз эркиндигин катардагы жарандар тарабында да жериген, бир аз жетишет дегендей маанай байкалат да. Мен айтар элем, бул деген журналисттерге кечке чукулай өзгөчө журналисттерге, блогерлерге жана башка. Бул эмнеден пайда болот жарандардын ушундай көз карашы? Менимче бул кадимки эле жана абадай деген. Абаны биз
ушул аба бардыгына рахмат дебей биз эч канча. Анткени биз үйрөнүп калганбыз. Аба деген бар. Абанын баасын биз жанагы кыштагы булганыч абаны жута баштаганда билебиз. Сөз эркиндигинде биз ошондой дебекмин да, биз буулганда сөз эркиндиги биз жок боло баштаганда сезебиз. Ар бир жаран сезет. Анткени ошол президентти болобу, бийликти болобу, кимди болбосун жактап жаткан, ошолорду мактап аткан кишилер деле сөз эркиндигин колдонуп атышат. Алар деле ошол сөз эркиндигинин колдонуучулары. Сөз эркиндиги байланганда, чектелгенде баарыбыздын ошол мындайча айтканда дем алууга болгон укугубуз чектелди деп түшүнүшүбүз керек. Ана мындай дагы, мындай бир сөз бар. Азыр ушу биз өнүгүп алалы, бутоска туруп алалы, бийликти сындабай, чукубай, жөн отуруп бергиле, чыдап бергиле депчи. Демек, мындай айтышат, мына башка өлкөлөрдө эле ушунчалык деле сөз эркиндиги жок, өнүгүп атпайбы? Мисалы, эмне кереги бар бизге ушу сөз эркиндиги деп кыйкыратып, мына 3 президентти качырдык, анан эмне гана кылган жокпуз. Анан эмне ошондон өнүгүп кеттикпи же байып кеттикпи сөз эркиндигибиз менен биз мына отурбайлыбы депчи, баягы этегибизди жей албай дегендей. Ошондой дагы бир пикир бар да, мисалы, сөз эркиндиги дей берип, мына улам кана жыйынтык аркы деп атат да. Ошол эле коңшу өлкөлөрдө мисалы биздегидей сөз эркиндиги жок, бирок алар бизге караганда мисалы жакшыраак өнүгүп атышат дегендейчи. Бул эми абдан эме нерсе да, абстрактуу нерсе да, вот өнүгүп атат деген нерсени эмнени айта алабыз да, вот ошол эмнеси өнүгүп атат деген нерсе бар. Жарандардын айлыгы жакшыраак. Жарандардын айлыгы боюнча биз ошол жагын карайбызбы? Статистика боюнча жарандардын айлыгы боюнча ооба биз 3-чү, ошо биздин кошуна өлкөлөрдөн 3-чү орунда турабыз. Бул ошо биздин алдыда Туркменистан, Казакстан, Туркменистан анан биз турабыз. Анан бирок ал жерде мындай нерсе бар да. Тандашыбыз керек да, анда сен биз ушундай же оң жак же сол жак деп дайым ойлонобуз да. Же анда сен анда Туркменистандай сен өлкөдөн чыга албаган бир камалоодо жаша, айлыгың көп болсун, бирок сен сүйлөбө. Ал жакта болсо мисалы нанга очередке туруп атат, азыр болсо тузга очередке туруп калышты, башка нерсе очередке туруп калышты. Анан ал жерде мисалы бир шаардан бир шаарга барыш үчүн уруксат аласың өзүңдүн шаарыңдын ичинде. Ошол убакта чет өлкөгө чыгыш үчүн сен 18-22 жашка чейин кыздар уруксат бербей калган, азыр четке окууга жөнөтпөй калган балдарын. Анда ошондой салыштыра берсек, анда биз ошондойго барышыбыз керек деген ой турулат да. Анда айтпасак, анда биз унчукпай анан жакшы болуп алайлы десек, бул жакшы болуп бекер электр энергиясы же бекер газ. Эми ал абдан эме, ал жалган нерсе. Вот ушул нерселер менен бекер деген нерсе. Алдашат, анан бекер нерсе деп баягы чычкан мышеловка деле бар деп атпайбы. Анан бул жерде мындай нерсе. Ал деле бекер деп коюп. Бул жакта мындай нерсе бар да. Биз ошол сөз эркиндиги бар үчүн мамлекетте кайсы бир зөңгөлдө өлкөбүздө жылыштар, өзгөрүүлөр, оңолуулар, ошого жарашкан саясатчыларыбыз тууралуу алынып атат. Өкмөт Садыр абам деле мисалы ошол коомдук пикир элди Фейсбукта карап чечим кабыл алып атат да. Бул абдан ошол жашоо жакшырышына боло турган бир чоң жол да. Тиякта унчукпай кое туралы, сүйлөбөй кое туралы деп бизде мындайча айтканда диктатурага эле баргысы бар да, сен сүйлөбөй, иште андай эч убакта болбойт. Анткени коом эркин коомдо гана, мындай эркин өлкөдө гана өсүп өнүгүп болот, атаандаштык болот, жаңы нерселер жаралат, адамдар өсөт, өнүгөт, ошондо гана мындай жакшырабыз да. Азыр болсо жанагы сын айтпагыла деген нерсе, мисалы Северный Кореяда айтылбайт, ошол эле Түркменстанда айтылбайт, анан Өзбекстанда айтылбайт, Тажикстанда айтылбайт, анан ошол мындай салыштырып көрүш керек да. Биз канчалаган кээбирок болсо өнүгүп атат деген Европада өлкөлөрүнүн кээ бир ошо жанында өлкөлөргө караганда биз азыркы убакта ушул нерсебиз мындайча айтканда сыймыктана турган нерсе да. Мындай эркин ой пикир алып билдире алабыз, эркин жашай алабыз, эркин чечим кабыл алабыз, кааласак четке чыгабыз, кааласак келебиз. Ушундай мүмкүнчүлүктөрүбүз бар да. Ошол кое тур, сүйлөбөй тур, айтпай тур, өнүгүп алалы, чыдагыла, бул президентти сындабаш керек, бийликти сындабаш керек деген өлкөлөр мына ошол эле мына алыс кетпейли, бул Түркменстан да. Биздин оозубузду тыйсак, анда оюбуз да тыйылат. Оюбуз тыйылса, анда жараткандык жок болот. Биз анда жанагы солдаттардай болуп, бир командир баштап койсо, ошол миңибиз барып, так ошону аткарсак, ал Кытай сыяктууларга жарашат. Эли көп, алар күч менен, сан менен алат. Биз сан менен, күч менен ала албайбыз. Биз ой менен алышыбыз керек. Ой менен алганда үчүн ошол эркин ой жаштайыбыздан калыптанышы керек. Ошо жакында да Сорос фонду дагы биргелешип өнөктөштөр менен изилдөө өткөргөн экен да, калктын жарандыгынын деңгээлин өлчөп, ошо өлчөө боюнчачы. Ошол жерде мына бир кызык маалымат бар экен да. Ошол сурамжылоого алынган жарандардын 53%
сөз эркиндиги бизде иш жүзүнө жакшы ашырылат деп ишенет экен да. Эң биринчи орунда турат экен. Өздөрү ошол сурамжылоодон түп сураштарда бизде Кыргызстанда кандай укуктар, адамдардын кандай, жарандардын кандай мүмкүнчүлүктөрү баарынан жакшы ишке ашырылат десе, ошол биринчи орунда экен сөз эркиндиги. Бизде ошол калктын жарымы 53% ошол сөз эркиндиги бизде жакшы ишке ашырылат, бизде ошол бар, практикасы бар деп да. Андан кийин астында жанагы соттордун иштеши, укук коргоо органдары деген астында жүрөт. Алар 20% да албаптыр да. Эң чоң, эң көлөмдүү 53% алган ошо биздин жарандар ошого ишенген. Сөз эркиндигибиз бар. Биз мамлекет ошону коргойт, ишке ашырат, биздин ошол укугубузду колдоп келет деп 53% жарандар ишенет экен да ошого. Кошумча айта кетейин, өтө маанилүү бир изилдөө болду да бул биз үчүн. Ошол 53% деген демек 47% анты ойлобойт. Калганы анты ойлобойт. Бирок 53% деген менимче туура эле. Биз жана башында эле өзүбүз айтып атпайбызбы? Кыргызстан чындыгында башка кээ бир кошуна өлкөлөргө караганда сөз эркиндигибиз бийигирээк турат. Дагы деле ушунчалык кысымга алынып атса деле. Бирок ошого кошо эле 75% сурамжыланган жооп берген кишилердин 75% Кыргызстанда жарандардын укуктары баарына тең камсыздалбайт дептир. Ооба. Теңсиздик, укуктардын камсыздалуусунун теңсиздиги 75% жарандардын көз карашында орун алып атыптыр. Бул деген өтө чоң маселе. Бул жерде бир нерсени карасак болот. Бул мисалы ошо 47%ды бул сөз эркиндигин биринчи ким коргош керек деген нерсе бар да. Муну болсо мамлекет ошону коргош керек да. Сөз эркиндиги биз эркин өлкөбүз, бизде сөз эркиндиги корголгон деп ошону баардыгына бирдей шарт түзүш керек да. Бирок бул жерде элдер ошо айтып аткан нерсеси менин пикиримде бул сөз эркиндигин коргогон бул журналисттер, блогерлер, жарандык коом болуп калды да. Анткени ошолор өзүнүн сөз эркиндигин коргогон үчүн элдер ушундай түшүнүктө биздин сөз эркиндик бар, корголуп атат. Бул сөз эркиндик корголуш үчүн азыр канчалаган митингдер болду, канчалаган эле процесстер камалуулар болуп атат. Былтыр эле Бишкекте, Бишкектин өзүндө эле 501 митинг өтүптүр. 2021-жылдын ичинде эле. Ошол анан бул деген бул нерсе эмне? Бул жерде ошол чын-чынына келгенде нормалдуу өлкөдө бул сөз эркиндигин камсыздап турган бул мамлекеттик мамлекет эреже, мыйзамдар корголуп ошол сактап туруш керек эле. Бирок тилекке каршы бизде ошол кысым алып камалоолор бар, камалгандар бар, камалайын деп, камайын деп тургандар бар. Анан алып мамлекет эч нерсе кылбай эле. Муну болсо ошол жанагы жарандык коомдун, журналисттердин, блогерлердин эң чоң демек бул мамлекеттин жетишкендиги. Ошолордун жетишкендиги деп эсептеймин. Анткени ошол элдер ошол сөз эркиндигин ишке ашырып атат дегенде, аны сөз эркиндигин кармап турган бул ошол журналисттер болуп атат. Азыр мисалы журналисттер бири-бирин коргоп чыкпаганда баардыгын бирден камап кармап коймок да. Социалдык бир көйгөйлөрдү алып чыксаң, мисалы үчүн келиңдин укугун коргосоң, анан же болбосо бир эрди катын мамилесинен бир нерсе айтып чыксаң, же болбосо бала менен эненин ортосунан бир нерселерди алып чыксаң, көйгөйлөрдү алып чыга турган болсоң, анда тим эле кубаттап колдошот. Ушуну айта албай аттым эле, ушул нерсе жара эле, ушул көйгөй эле деген нерселерди абдан колдойт. Анан бир эле ушу саясат менен дин жакта тим эле тырышып калышканда ал жактан тим эле жок тийбей дейлей беришет да. Ошон үчүн ал жакта дагы ооба биз ошо дин жакта дагы саясат жакта дагы аябай анга түшүп баратабыз да. Ал жакты кой тийбегиле, аяка тийбегиле деп атыпчы. Бул эң кооптуу нерсе. Мен айтып атам да, эмне үчүн жанагындай сүрөттөр чыгып атат, эмне үчүн? Анткени бир балансты сакташ керек болуп атат. Өтө эле кооп тияка оодарылып кеткен атпайбызбы? Ошон үчүн айтып атам, кыйкырып өкүрүп атам, буяктı бул маселени да карап койгулачы. Баткенде мисалы үчүн бала бакчада жанагынтип каба ташты айландырган кенедей балдардын видеосу чыкты. Элестеткиле, анан ар бир мектепте ушул тема кирсин деп атат. Мен сексуалдык баягы сабаттуулук жөнүндө неме кирсин десем, келесосуңбу Камасутраны үйрөтөсүң деп атышат да магачы. Эл түшүнбөй атат. Ошон үчүн түшүндүрүүгө биз ооба азыр бир сайрап, эки сайрасак дагы баардыгыбыз түшүндүрүүгө мээге мындай сиңирип бул деген кооптуу нерсе, ал жакка барбаш керек. Бояк момундай болот деп эле
ээрчитип турбасак, мен блогермин, жарандык активист, силер журналистсиңер, силер биз баардыгыбыз жетекчи болуп саналабыз. Жетекчи десе айыл өкмөтү же болсо мамлекет жетектеген киши эмес, биз жетекчибиз. Миллиондогон подписчиктерибиз, катталуучуларыбыз бар. Биз ошолорго өзүбүз неме болуп көрсөтүп, көзүн ачып турсак, ошондо эл көз ачылат. Кадимкидей мен комментарийim YouTube каналыма кириңиз, Instagramга кириңиз. Сиз мени укмуштуудай өзгөрттүңүз деген мондай каттар. Мен көзүм кадимкидей ачылды деген мондай каттар. Демек, жөн эле чечим берип турубуз да. Демек, жөн эле чечим берип турубуз. Жылаңач чындыкты ачып аткан эмес. Жалпылап айтканда, бизге азыр мына соц тармактар, башкалар жаңы эле келди. Салыштырмалуу карап көрсөкчү, анан биз азыр ушундай процесстин пикинде турабыз да. Анан соц тармакта жазылган нерселерди биз жалпы чындык деп ойлоп атабыз да, бирок чын-чынына келгенде масса соц тармактагы пикир менен жашабайт. Фейсбуктагы ой менен жашабайт. Анткени жумушу бар, оокаты бар, иши бар адамдар кирип комментарий жазганга, бирөөнү сөккөнгө деле убакыты жок. Коргой турган нерсе бул биздин өзүбүздүн пикирибиз, оюбуз, позициябыз. Ошонун баарын жеткире турчу нерсе бул сөз. Сөз эркиндигибиз. Коркпой айтып чыгуубуз. Кечээ Таласта деле, биякта деле адамдар өзүнүн пикир оюн билдирип атат. Бул биздин артыкчылыгыбыз. Бул нерсе керек болсо токтоп калбай, бул өнүгүш керек, өрчүш керек. Ошол эле убакытта жанагы кой аксаң менен миң деген сыяктуу биз жаңылабыз, таябыз, жыгылабыз. Ошол эле убакытта биз конструктивдүүсүн айтканга бир күнү көнөбүз. Далилдүү, аргумент менен айтканга көнөбүз. Анан баягы бешиктеги баланы тура алып эле чуркап кет дегенде эле болуп атабыз да. Коом азыр ушинтип өнүгүп, анан сын пикирди дагы абдан оорду менен айта турчу деңгээлге жетебиз. Биз ошол процессте жашап атабыз. Жана сиз айта кеттиңиз го, биздин изилдөө жакында болду эле, сурамжылоо. Ошондо бир маанилүү нерсе айта кетмек. Баса ал изилдөө жарандуулук жөнүндө болгон, жарандык сапат жөнүндө болду да. Ошону баса белгилейт элем. Кыргыз жараны деген бизде азыр чоң бир концепция, президент өзү баш болуп кол коюп программа иштелип чыгып атат. Ошол кыргыз жараны деген бул концепциянын алкагында ошо кыргыз улуттук көптүрдүүлүктү да камтыган концепция, ой да булчу. Орусча келет свобода слова деп. Четтен келген баалуулук дешет. Силер сырттан тиге батыштан келаткан баалуулуктарды бизге таңуулап атасыңар деп. Сөз эркиндиги, мен айтар элем, бул Кыргызстандын, кыргыздардын маданиятына терең сиңген мурдатан келаткан баалуулук. Баш кесмей бар, тил кесмей жок деген. Баш кесмей бар, тил кесмей жок деген сөз бар. Биз өз элибизди сөз баккан эл дейбиз. Өзгөчө чыгаан, суктанган кишилерибизди, сөзмөрлөрүбүздү сөз баккан киши дейбиз. Бул деген, бул да мурдатан келаткан түшүнүк, бул эскиден келаткан. Бул демек бизде ошол эркин сөз айта билүү, эркин ой айта билүү, керек болсо сын, жагымсыз, бирөөгө жагымсыз болгон, күчтүүлөргө жагымсыз болгон сөздөрдү айта билүү биз мурдатан келаткан биздеги сапат, элдик сапат. Сырттан келип калган, 30 жыл мурда келе калган нерсе эмес бул. Ооба, чындап эле ошол өзү мындай биз ушул жерде отуруп, кенен эркин сүйлөшүп, ошону биз мисалы азыр интернетке чыгарабыз, анан бизде ушуну каалашынча ачып же жүктөп телефондоруна, компьютерлерине отуруп угуу мүмкүнчүлүгү болгондон эле бул ошо сөз эркиндигинин биздин коомдогу, биздин мамлекеттеги эң чоң жетишкендиги да. Биз отуруп ошол бийликти баары деле сындап келатабыз, коомдогу болуп жаткан кубулуштар жөнүндө айтып деле келатабыз, анан кийин ушул деле биздин эл катары нерсени айтасың, бул мамлекеттин деле жетишкендиги эмес, бул элдин, активдүү жарандардын, кайдыгер карабаган адамдардын дагы жетишкендиги депчи. Анан сиз айткандай эле бизде чындап эле 80% калкыбыздын жана изилдөөгө ылайык калкыбыздын 80% демек ал дагы эркиндигинин чектөөсүнө каршы экен. Бул деле жакшы көрүнүш. Ушул менен биз дагы мындан ары улантып кете берели деп эле тост болуп баратат бул жакта. Мен дайым ушуну тост кылып бүтүрөм да, эмне айтсам дагычы. Ошо менен анда берүүбүздү бүтүрө берели. Силер менен коштошом, чоң рахмат. Бул эми телевидение болбогондон кийин мен өзүмчө эле диктор болуп бул жакты расмий бүтүрүп эле коеюн. Ушинтип эле биз азыр сүйлөшүп атып эле бул жак жабылып калат дагы, титрлер кете баштайт, ошо.